Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Назарыңыздарда жаман абалда жакшы кабар издеген бүгүн 24 маалымат топтому. Мына айтыш фондун көтөрүп жүргөндө, мына биздин кошуналар казактар, алар бир топ байлыгы бар, бир топ мыкты экономикасы алдыга кеткен, ошонун бир акыны менен Элмирбек Иманалиев айтып атканда, анын акыны мынтип айтып атат. Жерибизден атып чыгып мунайыбыз берип жатыр бизге да Кудайыбыз деп урдаса, Элмирбек Иманалиев 4 сап менен жооп кайтарды. Таланы берген казакка мунайга жакын болсун деп, тоону берген кыргызга Кудайга жакын болсун деп, таланы берген казакка темирге жакын болсун деп, тоону берген кыргызга теңирге жакын болсун деп. Ушул 4 сап үчүн эле эстелик койсо болот ошо кишигечи. Ушул 4 сап үчүн да. Мына айтыш фондун көтөрүп жүргөндө, мына биздин кошуналар казактар, алар бир топ байлыгы бар, бир топ мыкты экономикасы алдыга кеткен, ошонун бир акыны менен Элмирбек Иманалиев айтып атканда, анын акыны мынтип айтып атат. Жерибизден атып чыгып мунайыбыз берип жатыр бизге да Кудайыбыз деп урдаса, Элмирбек Иманалиев 4 сап менен жооп кайтарды. Таланы берген казакка мунайга жакын болсун деп, тоону берген кыргызга Кудайга жакын болсун деп, таланы берген казакка темирге жакын болсун деп, тоону берген кыргызга теңирге жакын болсун деп. Ушул 4 сап үчүн эле эстелик койсо болот ошо кишигечи. Ушул 4 сап үчүн да. Турбаган соң даптаяр колдо баары. Туура 5 күн 5 түнүм жолда калды. Арып азып шаарга да жеткен экем. Андан дагы калганы эстебекем. Жуунуп шаардын аппак ваннасына жуулуп балалыгым кеткен экен. Ванна, унитаз, күзгү. Мен карабага заматта таппай калдым. Кайда калды баяу бир карабала. Балалыкты ак жарда баткак кешчү, баарын жууп салганго аппак тепши. Атаң көрүү шаар деген шаар экен да. Шаардын чоңу болбойт эй, тар экен да. Түк бири-бирин тааныбас адамдарга түртүшкүлө деп салган жай экен да. Салам айтсаң улууга ким элең дейт, сакалдуусу деле бир жан экен да. Эки болго айдаган шаардыгыңдан эшек минген айылды бай экен да. Шаар дегениң о көрсө шаар экен да. Шаардык деген бир байкуш жан экен да. Байсак ырыс өңдөнгөн ынак таппай, минүүгө эмес көрүүгө бир ат таппай. Жата калып шимирген булак таппай. Шаар дегениң окуйгун шаар экен да. Чоң шаар деген болбойт эч, тар экен да. Айылым келет эсиме сыздап анан. Андагыдай сагыныч кыйнабаган. Агалар бар, Мурадил, Сардар деген, алар уктап калганда ыйлап алам. Түшүгө чындап кирдиңби досум, түгөнөр кездиңай билдиңби досум, түйшөлтүп сенин өзгөрөр дүйнө, түбөлүк жайдың сүйдүңби досум, кучактап сенин албайт бир белем, куратар күндүңө билгенде досум, куратар күндүңө ким билди досум.
peşman bettiňe görgündey dostum. Toktoboy göz jaş kabırgasızda, toktobul gaýraňyň ölgündey dostum. Toktobul gaýraňyň ölgündey dostum. Oylaryň tunuq naptale dostum, obonun munduman başkale dostum. Könür gösönür sendegi bütkün, görünüp turgany kaşkale dostum. Kılımdı görer altınday başın, 42 gana jaşkany doldu go dostum. 42 gana jaştaly dostum. Samandın aytkan çındığın dostum, sanatın jaşayt min kılım dostum. Çılt etken ömür bizde da büter, çılmayıp kütüp turgundun dostum. Hoşluğun arman kurgurun dostum, koş emi elmir bulbulum dostum. Koş emi elmir bulbulum dostum. Koştuğun arman kurgurun dostum, koş emi elmir bulbulum dostum. Jatkan bir jerin jannattan bolsun. Tökmө акын обончу ырчы Элмирбек Иманалиев бүгүн көз жумганы боюнча анын жакындары билдиришти. Жакындарынын айтымында өнөкө тоорудан улам ооруканада бүгүн каза болду. Элмирбек Иманалиев 1978 жылы 17 январда Токтогул районунун Өзгөрүш айылында туулган. Жогорку билимдүү мектепти бүткөндөн кийин Улуттук филармониянын алдындагы 2 жылдык студиядан окуп, андан кийин Бүбүсара Бейшеналиев атындагы искусство институтунун фольклор бөлүмүн бүтүргөн. Элмирбек Иманалиевдин төкмөлүк өнөргө болгон кызыгуусу мектеп жашынан эле башталган. Алгач 6 класста окуп жүргөн кезинде колуна комуз алып, калың элдин алдына чыккан. Муну көргөн төкмө акын Тууганбай Абдиевге жетип, жаш талантты борборго алдырган. Эмгек жолун чыгармачыл өспүрүмдүн республикалык Сейтек борборунда иштөөдөн баштаган. Ырчы, обончу катары Булбулум, Аруу затым, Жалгыздыктан тажап өттүм, Коштошуу вальсы, Мунарым, Балкыма чыгармалары менен белгилүү болгон. Анын үй бүлөсү 95 жылы ырчы Гүлбү Ороскул кызына баш кошуп, 2 кыздуу болгон. Кийинчерээк Нурзат аттуу айымга үйлөнгөн. Учурда жубайлардын 3 баласы артында калды. Элмирбек Иманалиевдин жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Geçti артаңда боздоп сайрап, арманду сезимди козгоп сайрап, бир булбул булугуп келет күндө, биз жүрүчүң алма вакты болжоп сайрап. Ал бактан адашып күгүм калган, аршактан алмадай сүйүм калган. Ал сүйүм булбулга айланганды, ашыгын издеген бүрүл таңдан. Geçte ünün baspay buluktun, nege
мынчай булбулум булбулум ай. Жаншайсың жаш булбул токтобогон, жашоодо жан жок эй бозтобогон. Жашаймын көп эстеп ал күндөрдү, жаштыгым жаштыкаң эй окшобогон. Сайрашың өткөндү эске салып, санар каймал күндөр четте калып, улуккан булбулдай сени жоктойм, буйруксуз сүйүмдү эстеп алып. Бул кечте үнүң баспай, булуктуң неге мынчай булбулум булбулум ай. Ар кечте ар таңда боздоп сайрап, азгырып сезимди козгоп сайрап, бир булбул булугуп келет күндө, биз жүрчүң алма бакты болжоп сайрап. Ал бактан адашып күгүм калган, ар шактан алмадай сүйүм калган. Ал сүйүм булбулга айланганды, ашыгын издеген үрүл таңган. Бул кечте үнүң баспай, булуктуң неге мынчай булбулум булбулум ай. Булбулум булбулум ай, булуккан кургурум ай. Бул таңда үнүң баспай, неге мынчай булбулум булбулум ай. Булбулум булуккан кургурум ай. Каналга жазылууну унутпаңыздар. Биринчилерден болуп маалымат алуу үчүн коңгуроочону басыңыз. Дайыма ден соолукта болуңуздар. Сиздер менен бүгүн 24 маалымат топтому болду.